Бүгүнкү күндө монополияга каршы жөнгө салуу агенттигинин кызматкерлери социалдык жактан маанилүү болгон 11 азыкка карата бааны жогорулаткандарга 82 эскертүү берди. Ошондой эле ведомство мамлекеттик экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматына 29 материалды өткөрүп берди. 3 субъектиге карата айып пул салынды. Жаңы киргизилген айып-пулдардын категориясы боюнча өзгөчө кырдаал жана өзгөчө абал учурунда мамлекеттик жөнгө салуу киргизилген азыктарга бааны жогорулаткан жеке тараптарга 10 000 сом, юридикалык тараптарга 28 000 сом айып салынат. Төмөнкү азыктарга бааны кымбаттатууга болбойт. Биринчи жана экинчи сорттогу буудай уну, нан, 2,5 жана 3,2% майлуулуктагы сүт, күн караманын өсүмдүк майы, каймак майы, уйдун жана койдун эти, кумшекер, күрүч, макарон азыктары, тооктун жумурткасы жана картошка. Учурда кыргызстандык дыйкандардын коңшу мамлекеттерге жакшы баада картошка экспорттоосуна мүмкүнчүлүк пайда болду. Бул тууралуу маалымат жыйын учурунда биринчи вице-премьер Кубатбек Боронов билдирди. Азыр кимдир бирөө картошка экспорттойм десе, ага эч тоскоолдук болбойт. Анын үстүнө коңшу өлкөлөрдө картошка сурагандар бар. Учурда базардагы баа килограммына 25-30 сомдон болуп жатат. Менимче, азыр ири өлчөмдө картошкасы бар дыйкандарга жакшы мүмкүнчүлүк түзүлдү, деди Боронов. Ошондой эле ал жаңы картошка чыгып кеткиче эскисин сатып ийүү керектигин кошумчалады. Белгилей кетсек, өкмөт Кыргызстан боюнча жазгы талаа иштери түзүлгөн кырдаалга карабастан кечиктирилбей аткарылып жатканын айтып келет.